Бактыбек Исмаилов эки уул үч кыздын атасы. 2023 жылга чейин 4 баласына мамлекеттен жөлөк пул алып келчү. Аталган жылдан бери карай социалдык келишимдин негизинде 100 000 сом алып, ага жыйнаган каражатты кошуп, трактор алып иштетип, киришеси жакшы дейт. Биз эми ушу айлык өкмөттөн ошондой уккандан кийин эле өзүбүз бир чечим чыгып, алайлы ушундай кылайлы деп ушу тракторду неме кылып алдык. Жакшымы, кирешелерин алып атабыз. Өзүнүн ремонтуна бардыгына жарап турат ашыгы менен. Бала чаканын баарына ушу окутуп, кызмат кылып атат да бизге. Ай сайын берилген жөлөк каражатты күтүп олтурбастан, өз алдынча аракеттенип, жашоо турмушту жакшыртууга алдаганча жакшы. Улуу балдарын жогорку билимдүүлүккө ээ кылуудагы каражаттарды дал ушул трактор менен эмгектенген киреше түрткү болгон. Көп жыл пособие алдык. Эми азыр эми ушу 100 000 алып трактор алып жакшы. Жагына өзгөрүп атат. Жакшы киреше таап, кыздарыбызды, балдарыбызды окутуп атабыз, контракттарын төлөп атабыз. Мындагы техниканын бул айылга ыңгайлашкан шаймандарын алып, сезондук жумуштан сыртта каражат табууга болот. Эми дагы шаймандарды толуктоого аракеттенип тургандыгын билдирди. Ал эми Кызкөл айыл аймагындагы буга чейин 45 үй бүлөгө 100 000 сомдон берилген. Алардын басымдуу бөлүгү мал чарбачылыгына басым жасашкан. Дагы 100 үй бүлөгө социалдык контракт берүүлү мерчемделүүдө. Өнүгү болот экен деп туруп, квота бөлгөн экен бизге. 100 кожолукка квота берген экен. Ошо 100 кожолуктун ичинен азыр мен биринчисинде республикалык бюджеттен деп 20 адамга жаздык эле жалаң быйылкыга кой гана деди. Анан малга бербеди. Койго анан коркокко берди. Өкмөттөн мындай колдоо жарандарга алдаганча жеңил болуп, кирешесин тапкан үй бүлөлөр арбын болууда. Айдан айга жөлөк акча каражатын күтүп олтурбастан, жакшы болуп кирешеге бел болгон өкмөткө ыраазы. Парчынай Жанзакова, Чыңгыз Абдыкадыров, Сузак району.